Ассалому алейкум, достор, саламатсыздарбы? Бул Сузактагы философия жалпы билим берүү мектеби. Азыр мына бүгүн ушул жерде Ооганстандан совет жоокерлерин алып чыгылган күн Долг каждого юноши. өткөрүлүп жатат, 35 жылдыгы. Поздравляю с Баардык этим днем. жерлерде И хочу өткөрүлдү. память ушедших помянуть минутой молчания. Өткөндөрдү эскерүү аз эми. Вольно. Спасибо. С праздником всех вас. Спасибо! Под знамя! Смирно! Государственный флаг Кыргызской Республики близки! Вольно! Ассалому алейкум, Камалдин Баймурзаев, саламатсызбы? Алейкум ассалам. Кандайсыз? Келгиле, ыймандар. Чоң иш чара болуп жатат экен азыр философия жалпы билим берүү мектебинде. Сиз ушул жерде директор болуп эмгектенип атасыз, ушул жерде директордун ордундасыз. Ушул иш чара жөнүндө, анан мына медалдарыңызды көрүп жатабыз. Бүгүнкү күнгө кандай тиешеси бар? Өзүңүз басып өткөн жолуңуз жөнүндө, өзүңүз жөнүңүздө дагы кичине бир маалымат берип өтсөңүз биз көрөрмандарга. Бул Урманов ТВ YouTube каналынан мен, Жамшит Урманов. Ассаламу алейкум. Бул школа философия, общеобразовательная школа, квалифицированный. Словом, каждый учитель, преподаватель, он соответствует своей должности. Я бы что хотел особо отметить. Роль школы – воспитать достойное подрастающее поколение. Соблюдением всех традиций, обычаев, которые есть у нашего народа, есть у наших отцов, дедов, которые передали эстафету нам. Я здесь работаю уже второй год директором этой школы. Я бы сказал, что есть определенные у нас успехи в учебе, по предметам. Вот, коллектив сплоченный, коллектив довольно-таки молодой. Вот. И чего бы еще хотелось сказать? Сегодня эта торжественная линейка посвящается 35-летию вывода войск с Афганистана. Я сам, будучи участником этих событий, я бы Родным, близким погибших выражаю огромное соболезнование, со скорбью. Я считаю, что наша школа, молодежь нашего Кыргызстана, они, каждый из них должен выполнить свой долг, отдать Родине службу, которая защитит мирное небо, благополучие нашего народа. И в заключение я хотел бы всех своих друзей, афганцев, поздравить с памятным днем, пожелать благ, удач в семье, на работе. Живите долго, берегите себя. Спасибо. Дагы бир суроо менен ушул жерде эмгектенип, дене тарбия боюнча сабак берип турган агайыбыз, негизи Толкун Хажыбаевич, өзү полковник. Иш чара жөнүндө, агай, айтып өтсөңүз, бул балдарды канчалык мекенчилдигин күчөйтөт, канчалык деңгээлде балдардын тарбиясына таасир этет ушул иш чараңар, ушул жөнүндө. Добрый день. Я Карабаев Толкун Хаджибаевич, полковник запаса. Сегодня во всех школах, учреждениях, организациях Кыргызской Республики отмечается День вывода войск из Афганистана. К сожалению, я не участвовал в этих афганских событиях. Будучи командиром роты, я своим составом, офицерским составом готовили специалистов для Афганистана. Это механики-водители БМП, БТР, это пулеметчики, это механики танков, ну и так далее. Сегодня вот это мероприятие очень имеет большое воспитательное, патриотическое значение для нашей молодежи. Наша молодежь должна знать историю своего государства, историю участников войны, историю участников событий в Афганистане. Пользуясь случаем, я также поздравляю вас всех с этим днем. Пусть всегда будет мир, никогда не будет войны. Спасибо. Агайлар, чоң рахмат, иштериңерге чоң ийгилик тилеп калабыз. Ушул жаш муунга тарбия берүүдө ар дайым арыбастан, чарчабастан, мээнетиңерди, эмгегиңерди аябастан, ушу элибизди, ошонун арасынан жаш муундарды, балдарды өнүктүрүү жолунда эч качан токтобоңуздар. Чоң рахмат баарыңарга, куттуктайбыз дагы бир жолу майрамыңар менен. Чоң рахмат. Достор, бүгүн мына өлкөнүн ар бир жеринде Ооганстандан биздин жоокерлер алып чыкканын 35 жылдыгы өткөрүлүп, ошого арналган иш чаралар, майрамдык иш чаралар өткөрүлүп жатат. Бүт өлкөнүн бүт бурчунда, Кыргызстандын бүт бурчунда ушундай иш чаралар болуп өтүп жатат. Бүгүн мына биз бүгүнкү обзорубуз ушул «Философия» жалпы билим берүү мекемесинен алып бардык. Достор, ушул менен биздин видеобуз аяктады. Чоң рахмат, лайк басыңар, комментарийлер күтүп калабыз силерден. Урманов ТВда бирге болуңуздар. Мен Урманов Жамшит, сиздер менен Сузак.